Bizden muhtaçtık. Bizden ошол санариптик платформага болгон экинчи жумуштар муктаждык. Бул жерде эле көчөк айтылган эле теманы мындай продолжать этип кетейин, улантып кетейин. Психологиялык жардам көрсөтүүчү платформа. Бул психологиялык жардам көрсөтүүчү платформа Кыргызстандагы кыргыздарга эмес, мигранттарга. Анткени мен дагы да болсо статистикага кайрылайын. Ошол Италияда бизде 90%'nden köбү 80%'deyince kara adamdardı bağlı işteşet. Orta etkanda sizyalka olup işteşet, babysitter olup işteşet. Anan oşol statistika oyunca, bu yerde bir statistika, sosyaldık apros, sosyaldık suramcılığı cürgüzülgüm eken, 177 şağırdan 837 cumuşçun oşol, üy cumuşçusun sura veriliptir. Сурамчылы алыныптыр. Ошол жумушчулардын 68.6% бел оору менен жабыркашат экен да. Анан 40.6% бул башка оорулар менен жабыркашат экен. Ал эми 39.4% бул уйкусуздуктан, түнчүндө уйкулары келбей, 33.9% бул тынчсыздануу, анан депрессия менен жабыркашат экен да. Бул ошол үй жумушчуларындагы болгон ден соолугундагы болгон көйгөйлөр да. Анан эмне үчүн бизде психологиялык жардам көрсөтүүчү платформа керек болуп атат мигранттарга? Анткени алар биринчиден үйүнөн алыс. Экинчиден барган жериндеги бейиш болуп кетпейт. Жумушта ар кандай учурлар болот. Дил жумуш берүүчү менен тил табышпай калган учурлар болот. Көп учурларда өзүлөрүнүн Кыргызстандагы үй бүлөсүнөн колдоо алышпай калып атат. Жаш семьяларда ажырашуулар көп болуп кетип атат. Анткени келген боюнча айымдар келишет жумушка, күйөөлөрү түшүнө беришпейт. Кызгануу деген пайда болот. Анан үйүндөгү проблемалардын дагы көп болот, ошондой проблемалар жаралат. Анан иштеп аткан жеринде дагы проблема болот дагы, анан депрессияга ушундай стресске ушундай оомелерге түшүп кетип атышат да. Анан бул жерде дагы ошол Италия психологко жакшы кызыктуу тема болуш керек. Италия синдрому деген ошол именно ошол үйдүн үй жумушчуларында ушундай бир психологиялык оору пайда болгон. Муну 2013 жылы украиналык психологдор бул атты коюп чыгышкан. Анткени ошол именно ошол үй жумушчуларындагы кайра Украинага 10 жылдан иштеп, 10 жылдай иштеп, анан үйгө Украинага барган үй жумушчуларында ушундай бирдей ларга окшош симптомдор пайда болгон да. Ал симптомдор кайсылар? Ошол аппетиттин жоголушу, түнкү уйкунун жоголушу, кайгыруу, анан ошол үйүнө баргандан кийин алар өзлөрүнүн үйүндө, үй бүлөсүндө оркулар жоготуп койгонун сезишкен дагы, балдарынын уже кереги жок экенин сезишкен дагы, ошондон дагы депрессияга түшүшкөн да. Анан өзлөрүнүн ошо Кыргызстандагы оркуларын жоготуп, инсандык оркуларын жоготуу сезимдер пайда болот. Ошондой бир окшош симптомдор пайда болгон дагы, ошого атайын оорунун атын атайын синдром, Италия синдрому деген ат коюшкан да. Бул эмнени билдирет? Биздин ошол үй, биздин айтып коюп 90%, 80% үй жумушу менен алектенишет. Ушундай бизде рисктер турат да. Ошон үчүн мигранттарга санариптик платформа, ошол психологиялык колдоо боюнча санариптик платформага өтө муктаж болуп турган кез. Анан эмне үчүн кыргыз тилдүү деп атабыз? Анткени кыргыз тилдүү платформа, анткени Сардиния аралындагы ошол эмгек мигранттарынын дээрлик көпчүлүгү бул кыргыз тилдүүлөр да. Кыргыз тилдүү. Анан ошол экинчиден негизи адам психологиялык жардамга муктаж болуп атканын өзү деле биле бербейт экен да. Анан ошол платформанын негизинде мисалы маркетингде деле айтат го, өзлөрү билбеген адамдарга мисалы сен кайгырып атасыңбы, же башың ооруп атабы, демек сен психологко муктаждың деген сыяктуу ошондой суроо жооп негизинде ошол адамга жеткирүү да, сен эме психологдун жардамына муктаж болуп атасың, сен психологко көрүн дегенчи. Анткени бизде деген мындай болуп атат, өзлөрү баягы депрессияда жүрө беришет, бирок өзүнүн депрессия болуп атканын билишпейт да. Бизде ошондой болуп атат. Анан ал психологиялык жабыркануу, ал психиатрикалык уже ооруга айланып кетип атат да, анан Кыргызстанга кеткенге мажбур болуп атышат. Ал эми жергиликтүү Италияда бул
психологтарга керек болсо, мамлекет акча берип берет, психологко барып көрүп көрө депчи, ошондой да. А бирок бизде эмне проблема кыргыздарда? Тил барьери болот да. Анткени алар ошол Италиянын психологторуна толугу менен ачыла алышпайт, өзлөрүн ичиндеги сезимдерин айта алышпайт. Ошо тил барьеринен итальяндардын деле психологторуна барган эч кажети жок болуп калат. Ошон үчүн кыргыз тилдүү психологтордун жардамына муктаж болуш үчүн ушундай бир психологторду жолуктурган, ошол психологко жакташ болуп атканына ынандырган бир ушундай санариптик бир платформа керек болот. Анан сырткары ошол ишеничтүү психологторду кайдан табуу, ошол таап берүү, ошол психологтордун номерлерин деле кайдан тапканды билишпейт да бизде миграцияда жүргөн, алыста жүргөн адамда. Ошол таап берүү дагы ошол платформанын ичине кирсе, издеп табышуу платформасы да. Анан үчүнчү ошол биз сиздерге муктаждыгыбыз акыркы убактарда финансылык пирамида деген чыкты. Бул эмне? Бул ошол акчаларын эптеп тапкан акчаларын салып бирөөгө берип коюшат дагы анан күйүп кетип атышат да, акчалары жоголуп кетип атат, каяктан табарын билбей калыпчы. Ошон үчүн бизде дагы бир көйгөй бул кыргыз тилиндеги инвестиция кылууда болгон багыт көргөзгөн платформага биз муктаж болуп атабыз. Ошол муктаждыктар үчүн биз сиздердин алдыңыздарга келип чогуу иштешели, жардамдашкыла деген ошол жардам сурап келип атабыз сиздерге. Анткени алар биздикилер акча таап атышат, анан биринчи орунда эле үй алышат. Анан үй алгандан кийин дагы ошол иштебей эле инвестиция кылып туруп, ошол жок дегенде айына 100 евро, 200 евро же болсо 500 еврого чейин Кыргызстандан бир тапканга мүмкүнчүлүк болсо кайра кетет элек, үй бүлөмө кетет элек дегендер бар. Анан ал жерден кимдер жанагы финансылык пирамиданын шылуундары колдонуп кетишет дагы, анан ушунча мен ашынча инвестиция кылсам, мынча акча таап турбайм, анда ошол акчаны тапсам мен иштебей эле анда Кыргызстанда жүрө берсем болот да деген ишеничте акчаларын салып коюп атышат дагы, анан көп алданып калып атышат да. Ошон үчүн ошолорго туура багыт берүү платформасы чыкса сонун болот эле. Алар ошол платформадан кимден кеңеш алуу, ошол туура инвестиция кылыш үчүн багыт берүүчү кимден кеңеш алса болот, ошол тууралуу, анан кандай ошол инвестиция кылууда кандай стратегияларды колдонуш керек, ошол тууралуу маалыматтар болсо, анан ошол инвестиция кылганда кантип ошол инвестицияны акчаңды кантип диверсификация кылып ошол инвестиция кылганын тобокелдигин азайтуу керек. Ошол тууралуу бир маалыматтар платформа, санариптик платформа жаралса, ошону биздин мигранттар колдонсо, биз ошол жакшы болот эле да.